Базардагы көкөлөгөн мындай баа карапайым калкты түйшөлтүүдө. Азык түлүк алууга келген пенсионер Токтогул Осмонов да күнүмдүк тамак ашка керектелүүчү азыктар кымбаттап жатканын айтат. Мындан улам чамалап алганына туура келет. Айрыкча эттин баасы жөнгө салынбай жатканына нааразы. Мына этти айт, анан кийин нанды айт, кымбат. Күнүмдүк турмушка ушу керектелүүчү продуктыга жетпей атат айдан айын. Мына биз пенсиядабыз, пенсиябыз жетпей калат. Канча пенсия аласыз, аба? 12 000 пенсия алам. 12 000 пенсия жетпей калат кээде. Анан кийин эме жөнгө салып берсе болобу? Учурда Ош шаарында эт 650 сомдон сатылып жатат. Буга чейин бааны турукташтыруу максатында атайын рейд өткөрүлүп, касапчыларга 1 килограмм эттин наркын 630 сомдон ашырбай сатуу талабы коюлган. Бирок бул талап айрым дүкөндөрдө гана сакталууда. Көпчүлүгү 650 сомдон сатып жатыптыр. Анткени чыгымдар акталбай жатканын жүйө келтиришет. 650, баягындай майсыз кылып тандагандары бар, ошондой да. Эми айтсам болобу, эт мындай качествосуна карап да, жашына карап. Ошо өзбекстандык касаптар көбүнчө бизден алып кеткен үчүн ошо кымбаттап кетти да мал. Бааны уже мэрия айткан, 630дан саткыла деп. 630дан баасы кымбаттап азыр килограмм. Бир 10 сом, 15 сомго эле иштеп атабыз килосуна. 610дон союп алсак, 630 кылып сатып жакшы болуп кетер. Эми граница жабылат деди эле, жабылса керек. Ага кошо күнүмдүк тамак ашка керектелүүчү башка азыктар дагы кымбаттаган. Алсак, сырттан экспорт болуп келген күрүчтөргө 10-15 сомго чейин кошулган. Картошканын баасы да карапайым калктын чөнтөгүн жукартып жаткан чак. Буга чейин картошканын баасы 70 сомго чейин чыкса, учурда баа 60 сомго арзандаган. Картошкаларыбыз кымбаттап кетти, мынчалык баага чыккан эмес эле. Буга чейин? Бунун тең жарымына 35, 30 ошондой сатчу элек негизи. 5 сом, 5 сомдук алабыз, 5-50 сомдук алышыбыз керек, алабыз көчтү. Анан эми продукт, азык түлүктөр эми баары кымбат, эми баардык кымбатчылык баары бир кылабыз, неме кылайм, картошка эми кымбаттап алды. Канчага чыгып калды? Кошулду да продуктларга, бирок бар жок тапсаң болот, анан ушул жакшы. Негизи азыр баары жокто эле кымбатчылык. Картошка кымбат, эт кымбаттап кетти. Арзан мындай деп айтыш кыйын. Базар эми ар түрдүү болуп турат. Деген менен азырынча эт менен картошканын баасына чектөө коюла элек. Бирок этке болгон баанын өсүүсүн ооздуктоо максатында малды Өзбекстанга экспорттоого чектөө кирген. Учурда баалардын өсүүсүн көзөмөлгө алган Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы ортомчуларга карата түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатыптыр. 630 сомдон этти 630, то есть ошол маалда эттин баасы 680 сом болчу, 630 сомго түшүрүп, ошол темпти сактап туруу, ошол темпти сатуу боюнча макулдашылып, протокол түзүлгөн. Ошонун негизинде штаб, ошо ким штабка кирсе, кайсы кызматтар штабка кирсе, ошолор баарыбыз чыгып рейд жүргүзгөнбүз. Рейд жүргүзгөндө 630 сомго баары түшүп, ошол боюнча сатылып жаткан. Бирок анда биз дагы, биз тараптан дагы аларга жеңилдик коюп бериш үчүн мына чек араны жабуу маселеси көтөргөнбүз. Мисалы, азыр мен бир кызматкеримди жиберип, барып текшерип келсем, барса 630 сомду белгиленип сатып аткан болот. Анан ал кеткенде эле андай көрүнүштөр бар, туура. Ал көрүнүштөрдү биз барып тийиштүү дагы ошол эле кызматтарга жеткирип, ушундай болуп атат деп иштер алып барылып атат. Белгилей кетсек, Кыргызстан социалдык жактан маанилүү тогуз азык түлүктүн ичинен үчөө — картошка, сүт жана жашылча менен гана өзүн камсыздай алат. Нан азыктары, мөмө жемиштер, кумшекер, өсүмдүк майы, эт азыктары жана жумуртканын 70 пайызы сырттан, негизинен Орусия менен Казакстандан ташылып келинет. Алмагүл Эркебай кызы, Шахрух Иминжанов, Ош ТВ.